Bu balabakçılar boyunca şöyle tamak aç meselesin kaysi bir güçlerin tarafından götürülüp attır. Al yerde bunda burmalanıp aytılıp atat da toluğu menen эле балабакчаны мамлекет каржылабайт экен, толугу менен баш тартат. Тескерисинче, бул биздин мамлекет жетекчилигинин тапшырмасы боюнча балабакчаларга тескерисинче бир канча эсе көбүрөөк каражат бөлүнгөн турат. Келерки жылдары биринчиден бул имараттарды куруу, бул айыл өкмөттөрүнө атайын субсидиялар берилет, жеке менчик структураларга атайын жеңилтилген кредиттер берилет. Ушундай балабакчаларды шаарларда, айылдарда, поселкаларда ушундай балабакчаларды куруп, биз билесиздер, азыркы учурда бизде тилекке каршы 35%дан азыраак эле балдарыбыз балабакчаларга барышат. Бул коңшу Казакстанды алсак, алакта 80% деп атышат. Биздин коңшу Өзбекстанда 80 керек болсо 90 жеттик деп да айтып атышат. Ошондуктан бизде албетте азыр балдардын көбү үйлөрдө отурат. Ошондуктан бул жерде каражат тескери көбүрөөк берилет. Анан кийин азыркы учурда билесиздер, Советтер Союзунан калган эми көбүнчөсү шаарыбызда эле эми Бишкек, Ошто ошол балабакчалар бар. Анан ал жерде эми колунда барлардын балдары окуйт да. Балабакчаларга жакыр балдар барбайт. Көбүнчөсү ушул орто керек болсо жогору мындай байрак колунда барлардын балдары балабакчаларда болот. Ошолорго азыркы мамлекеттин канча өнүксөк дагы бизде азыр жетишсиз. Ошол каражатты азыр ошолорго көбүрөөк берет экенбиз да. Бул албетте акыйкатсыздык болот. Колдо болгон азыр дагы чектелген биздин ресурсубузду биз жакыр муктаж үй бүлөлөргө ошол балдарга беришибиз керек. Ошолорго биз алар муктаж болсо аларды балабакчага алып келип анан мына билесиздер аны мына адресный даректүү деп атабыз атайын ваучерди ошондой муктаж алган пособияга жашап аткан көп балалуу балдарга аларга тескерисинче ар бирисине колуна жанагындай ваучерлер берилет. Ал 500 сом айына болобу 1000 сом айына болобу ошолорду пайдаланып алар айыл жергесинде шаарларда ошондой балабакчага мүмкүнчүлүк алышат. Аларды дагы биз мындай приоритеттүү түрдө ошолорго шартты түзүп беребиз. Ошондуктан азыр мындай кайсы бир мындай тарап кеткен ушул мамлекет баш тартты, мамлекет кыскартты, мамлекет балдардан тамак ашын аянып атат деген сөздөр бунун баардыгы суу кечпейт. Бул мындай түшүнбөстүк бөйрөктөн шыйрак чыгарган бир калп болуп атат. Ошондуктан мен ишендире алам, тескерисинче балдарыбызга, балабакчаларга каражат көбөйөт.